Жергем, журтум аманбы? Жерге талдан айтам саламды. Атпай, журтум аманбы? Сатыдан айтам саламды. Ассалому алейкум, ак калпактуу кыргыз элим, амансыздарбы? Урматтуу балбандар жана улак сүйүүчүлөр, сиздер дагы барсыздарбы? Сиздерди дагы бир көгаар төрөнүн өтүүчү чоң деңгээлдеги чоң мааракеге чакырабыз. 2025-жылдын 22-октябрында болуучу Бегумкул балбан атабыздын жаркын элесине арналган катмы куранына жана аш улагына келиңиздер. Биздин улакка койгон соорундарыбыз акчалай жандыктары бар, алтын кур зер буюмдары бар. Улакка утурлай эзелтен элибизде келаткан эрендердин эр оюну, эреңиши да бар. Келип, ким күчтүү экенин сынап ал. Биздин дарек: Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Көгар төрөөнүнүн Саты айылындагы атабыз Бегимкул балбандын атына коюлган Бегимкул ата ат майданында өтмөкчү. Башталышы саат 11:00дө. Уулдары Шумкарбек жана Куштарбек сиздерди урматтап, ушул аш улакка жана 21-октябрь Жергетал айылында өтүүчү катмы куранына чакырат.